Манастын бала чагы. Күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди. Бул койгон жапжаш баланын шекенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенче беренин Манас баскан жок. Чакырган аты Чоң Жинди. 8ге жашы толгондо күйүп турган чок болду. Күлдү кыргыз ичинде мындай тентек жок болду. Кара келип кармаса, чыңырып балдар чыркырайт, катуулукка чыдабай көзүнөн жашы буркурайт. 40 баланы 40 үйгө Манас бир күнү чогултуп алыптыр. Чоң Алтайдын талаага чогултуп оюн салыптыр. Кара кытай манжуудан 80 бала барыптыр. Сес көрсөтүп 40ына 80дешип калыптыр. Эй!